Машалла, баягы немелердин баарын айдап чыгып кетти ата эме. Базарда доллар менен сатылган букалар да, булар баары. Кетти баары. Үйрү үйрү кылып айдап чыгып кетти ата. Булар канчадан болду, ака? Деп дагы бир ооз сурап коелу. Кетти аяк асты. Чоң кичине аралаш болуп баягы сатылган. Канчадан болду, ака, ушулар? 40тан. Канча болду, ака, ушу? 4,5. 4,5 болуптур да. Алынган бааларды билип беребиз эми, туугандар. Канча болду, ака, ушу эне ала? 231 болду. 231 болду. Мына жакта дагы бир шерик бар экен. Булар арыраак. Канчадан болду, ака, ушулар? 10дон болуптур, тегиз. Мында дагы бирөөнү алып чыгып келатат. 70 болду аба? 70 миң, эркек торпок 70 миң болуптур. Мына жактан канча болду, ака? Наркычы? 108. Бул эне бала экен. Торпок эркек бургачы, ака? Торпогу эркек экен, 108 миң акча болуптур. Канча болду, ака, мал? 105. 105 миң болуптур. Бооз экен да. Кичине алысыраак бооз экен, бирок жакын бооз десем алдаган болом. Канчадан болду, ака, ушулар? 125. 125 миң дейт. Канча болду, ака, мыналар? 94 болду мал. 90. Наркычы? 54. 53 болуптур. Мына 94 болуптур малы. Канча болду, ака, бука? 21. 121 дейт. Жакшы баа болуптур, бирок ай. Канча болду, ака, ушу? 65. 65. Мына кашкач, ака? 112 миң болуптур да. Оң бука экен да. Мына жерде дагы Айдар, ой! Айдар! Айдар! Таксыр бир бөлөкчө карадагы уяп келиптир. Уян болду. Бука окшойт, торпок. Канчадан болду, ака? Билбейм. Билбейм. Канчадан болду, ака? Билбейм. Канча болду, ака, ушу? Сатылмады. Сатылбады дейт. Ассалому алейкум. Канча болду, ака? 92. 92 миң болуптур. 92. Канча болду, ака? 92. 71. 71. Жакшы алыпсыз го. Машалла. Канча болду, таксыр? 71 болуптур бул дагы. Жаш торпоктор экен да. Канча болду, тууган? Билбейм дейт буну. Өзбек туугандарга окшойт, бул краскалангандар баары ошол жака тартат да. Канча болду, ака? 78. 78ден болуптур. Буларды дагы сурайлы эми. Канча болду, кон? Билбейм дейт. Бул да Өзбекстанга да. Канча болду, аба, ушу? 20, 20. 20, 20 дейт го. Төшөн койлорду алыпсыздар, машалла. Канча болду, ака? Канча болду? 80. 80ден дейт. Мыназындар экен да. Булар боз эмес экен. Быйылкы калса, жайлоо айдаган болсо, качып келет. Бул жерде мына Өзбекстанга тарткан дагы букалар экен. Канчадан болду, ком? Ака, канчадан болду? Бул укпай калды окшойт. Же уй айдап алаксып калды. Эне бала уй келди атат го. Айдай, Айдай, Абдурахман экен кетти. Канча болду, ака? 175. 175 болуптур. Быш. Эне бала уй экен да. Баласы эркек экен. 175 дейт. Канчадан болду, ака, ушулар? 215 үчүн. Үчөө 215 миң болуптур. Секин, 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 секин. Каердамы? Канча болду, ака? 78ден. 78 миңден акча болуптур. Вариантка алдым дейт. Канча болду, ака? 16, 12, 11 болду. 16, 12 болду дейт. Жакшы болуптур. Канчадан алдың, арком? Билбейм, ака. Канчадан болду, ака? Неме деп? Канча болду, ака, ушу? Сатылма. Сатылбады дейт. Жана 117 болду дейт. Берки шылып коюптур. Мында дагы сонун торпокторду жетилеп чыгып келатат. Канчадан болду, ака, ушулар? Ака? 76. 76. Сиздики канча болду таргыл, ака? Таргыл канча болду? Сатылбады дейт. Бул сурайын десем, өтүп кетейин дейт. Булар деле ошо 70 фаланчадан болгондор да. Мына жаш жигиттер жетилеп чыгып келатат базардан. Канчадан болду, кам? 127. Экөөбү? 127 жарым болуптур. Өтө сонун.